мен өткенде бир сұрау бергенде айттым эле кезінде біз ушул 45 район шаардын акимдерин барын жатқа билчүбүз тоңдун акими ким жети өгүздүн акими ким лейлектин акими ким ат башынын акими ким кара кулжа өзгөндүн акими ким баарын билчүбүз а бүгүнкү күндө ал эмес өкмөт башчыларыны да билбейсиң да өкмөт башчынын орун басарларын билбейсиң министрлерди кыргызда бир керемет сөз бар да ушунун мааниси аябай терең кум менен ойносоң көзүңө сак бол дейт кул менен ойносоң кул менен ойносоң өзүңө сак бол дейт бүгүн мен бая айтып койбодумбу жанагы бир эч нерсени түшүнбөгөндөрдүн заманы келип калды да эч нерсени түшүнүшпөйт анан өзүнөн дурусураак түшүнгөндөрдү көп жактыра беришпейт тилекке каршы кыргыз саясатында кыргыз жетекчилигинде баякындай тирешип күрөшүп кээде тоңуп кээде күйүп кээде кулап кээде туруп кээде ыйлап кээде күлүп бышкан адамдар эмес тээ күнөскананын ичинде жатып алып тымпыйып отургандар келип калганын кесепетинен мына ушундай майдаланып кеттик анан ошондой болуп өкмөттүн жетекчиси болуп мамлекеттин жетекчиси болуп даражасына жеткенден кийин өзүнө бұл былжырбайларды алып бастайды да өзіне окшогон эч нерсени қараңғы сауатсыз маданияты төмен, келечекті көре албаған маңыро инсандарды алып баштайды. мына өкмөттүн жетекчилигин өкмөттүн курамын карап көрсөңөр соңку он он беш жылда президенттер өзінің мыктыларын такыр көрө албайт такыр көрө албайт да эмне болсо ошол болсун мына менден төмөн болсун мен эмне десем ошого макул болсун мени атасынан да жогору көргөн койгон бир инсандар болсо деп келип ушундай майдаланып кеттик ошондуктан бүгүнкү күндө райондун акими болобу областтын жетекчиси болобу алардын баарынан жогу алар менен элдин деле иши жок алар шайлоо учурунда гана ак үйдөн берилген гана тапшырманы аткарып калбаган болсо башка да башка бир аткара турган жумуштары жок